Эфирде күндүн ыргагы, акыркы маанилүү жаңылыктар топтому менен түз эфирде тааныштырабыз. Кызматта мен Наргиза Жолдошбек кызы. Саламатсыздарбы. Кыргызстанда акыркы сутка ичинде COVID-19 илдетинен каза болгондор катталган жок. Ошол эле учурда вирустун 71 жаңы учуру катталды. Бул тууралуу өкмөт үйүндө өткөн брифингде коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 19 түзүп, Бишкек шаарында 2 учур катталды. Ош шаарында учурлар катталган жок. Чүй облусунда 2 учур, Ош облусунда учурлар катталган жок. Талас облусунда 2, Нарын облусунда жана Ысык Көл облусунда учурлар катталган жок. Жалабат облусунда 2 учур жана Баткен облусунда 11 учур катталды. Клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 52 түзүп, алардын ичинен Бишкек шаарында 13, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 2, Ош облусунда 5, Талас облусунда 2, Нарын облусунда учурлар катталган жок. Ысык Көл облусунда 8 учур, Жалабат облусунда 13 учур, Баткен облусунда 8 учур катталды. Ошол эле учурда бир сутка ичинде COVID-19 илдетинен сакайып чыккандардын саны 151 адамды түздү. Жалпысынан коронавирус пандемиясы башталгандан бери илдет 44684 адамга жуккан. Алардын ичинен 40487 бейтап айыкты, 1063 бейтап каза болду. Бүгүнкү күндө COVID-19 илдетине чалдыккан 532 бейтап ооруканада жатат. Ал эми 2260 адам үйүндө дарыланууда. Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда туруктуу авиакаттамдарды кайрадан калыбына келтирүү маселеси чечилди. Алгач 2 жолу 17 сентябрда каттай баштайт. Сентябрдын 2-чи жарымында Өзбекстанга да учактар туруктуу негизде каттай баштамак болду. Ошондой эле Кыргызстан Кувейт мамлекети менен авиакаттамдарын жандантты. Ал эми Орусия менен туруктуу каттамдарды калыбына келтирүү маселеси азырынча чечиле элек. Эске салсак, коронавирус пандемиясына байланыштуу быйыл жазында чек аралар жабылып, бардык туруктуу авиакаттамдар токтогон. Өкмөт аралык сүйлөшүү жүлөрдүн негизинде гана кыргызстандыктарды мекенине жеткирген чартердик каттамдар уюштурулуп жатты. Борбор калада санитардык эрежелерди сактабай иштеп жаткан кафе, ресторан, тамактануучу жайларга айып салынды. Анда айрым тойканалар 50-дөн көп адам чогултуп иш-чара өткөрүп жаткан. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Бишкек шаарынын мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун кызматкерлеринин катышуусунда той маракелер өтүүчү кафе ресторандарга рейд жүргүзүлдү. Анда Курманжан Датка көчөсүндө жайгашкан Азия кафесинин администрациясы айыпка жыгылды. Кафелерде санитардык нормалар сакталган эмес, сага ылайык инспекторлор бузуулар жөнүндө кодекстин 293 беренеси боюнча протокол түзүп, мыйзам талаптарын жана санитардык эрежелерди сактоо боюнча эскертмелерди берди. Же төлөдүм деп эле квитанцияны салыйсың, всякно эмеге. Төлөбөсөңөр фин полицияга өткөрөбүз, билесиңер, э? Убагында төлөш керек мындагы. Төлөбөсөңөр пения дагы кетет. Ошол эле учурда текшерүүчүлөргө нааразы болгондор дагы болду. Той өткөргөнгө болбойт. Жана шайлоонун агитациясына жүздөгөн миңдеген киши чогултулса болот бекен. Жанагы немелер, аны эмне карабайсыңар? Рейдтин жүрүшүндө айрым тойканалар башка эшиктерин бекитип, жашыруун иш-чара өткөрүп жатканына дагы күбө болдук. Бери келсеңер, ай чоң жигит, ачып койчу тышкы эшигиңди. Ичинде иштеп атат тигине баары. Булар бүгүн тойлорду өткөрүп атышат, поминкаларды өткөрүшүп, буга чейин бир нече жолу штрафтар буларга салынган. Бүгүн болсо, бүгүн дагы келсек, бүгүн деле ошондой тойлор, поминкалар болуп атыптыр, куран окутулар. Бирок тышында биз деле көрүп аттык, азыр тышында элдер чогултуп турат, бирок ичине кире албай атабыз. Сырткы эшиктерин жаап бизди киргизбей коюшту. Коронавирус пандемиясына байланыштуу Бишкекте карантиндик чектөөлөр бар. Ресторан, кафелерге той ашы өткөрүүгө жапырт иш-чараларга тыюу салынган. Бул талапты аткарбаган юридикалык жактарга 13 000, жеке адамдарга 3 000 сом айыппул салынары белгиленген. Мындай чектөөлөргө карабай айыппул төлөп, той топур куран окутуу уюштуруп жаткандар катталууда. Сооронбай Жээнбеков бүгүн 10 сентябрда Ош облусуна болгон иш сапарынын алкагында Бишкек-Ош жолунун бир бөлүгүн реконструкциялоо долбоору менен таанышты. Транспорт жана жолдор министри Жаннат Бейшеновдун маалыматы боюнча аталган трассада автотыгынды азайтуу максатында Ош шаарынын чыга беришинде айланма жол салуу пландаштырылып жатат. Ош шаарына түз кирүүчү жол куруу боюнча иликтөөлөрдүн негизинде адистер тарабынан 2 алгылыктуу вариант иштелип чыккан. Алар Кыргыз Республикасынын экономика министрлигинин кароосуна жиберилген.
Мамлекет башчысы аталган долбоорду ишке ашыруу автоунаа тыгынын азайтып, жарандардын Ош шаарына кирип чыгуусун жеңилдетүү көбөлгө түзөрүн канаттануу менен белгиледи. Тиешелүү мамлекеттик органдарга аталган долбоорлорду кароону ыкчамдатууга жана жакынкы мезгилде курулуш иштерин баштоого сунуштама берди. Болгариянын бийлиги тарабынан София шаарында Жогорку Кеңештин депутаты Самат Ибраевдин уулу Данияр кармалды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы билдирет. Маалыматка караганда Данияр Ибраев март айынан бери Болгарияда абакта жатат. Учурда анын Кыргызстанга алып келүү маселеси каралууда. Тергөө учурунда Строймир ишканасынын башкы директору 1992 жылы туулган Ибраев Данияр Саматович аттуу жаран 2018 жылдын декабрь айынан тартып 2019 жыл аралыгында курулуш арматурасын алып келип берем деген шылтоо менен 7 жабырлануучуну ири көлөмдөгү акчасын алдамчылык жолу менен ээлеп алгандыгы аныкталды. Келтирилген зыян 507 миллион 352 миң сомду түзөт деп билдирет шаардык милиция. Бардык 7 учур кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, кылмыш кодексинин 204-чү беренесинин 3-чү бөлүгү ири көлөмдө жасалган алдамчылык боюнча каттоого алынып, ага издөө салынган. Манас аэропортуна бара жаткан жолдо 2 велосипедчен адамды сүзүп кеткен айдоочу 8 жылга эркинен ажыратылды. Бул тууралуу Чүй облустук сотунун басма сөз кызматы кабарлады. Маалымат калайык, мындай чечимди 9 сентябрь күнү Сокулук райондук соту чыгарган. Өкүмгө ылайык, айдоочу кырсыктан каза болгон Ильяс Идаровдун жакындарына 194 миң сом кенетме жана 300 миң сом моралдык чыгым төлөп берүүгө милдеттендирилген. Ал эми Евгений Трибунскийдин үй бүлөсүнө 286 миң сом кенетме жана 300 миң сом моралдык чыгым төлөп бериши керек. Эске салсак, 30 июнда 10:20 чамасында Манас аэропортуна бара жаткан жолдо 2 велосипедчен адамды автоунаа сүзүп, 46 жаштагы жана 44 жаштагы 2 жаран каза болгон. Ал эми айдоочунун мас экендиги медициналык экспертизадан такталды. Ушуну менен күндүн жүрүшүндө топтолгон жаңылыктар топтомун жыйынтыктайбыз. Эмки эфирден амандашканча саламатта туруңуздар.